4-октябрдагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгына коомчулуктун көп бөлүгү нааразычылыгын билдиришип, Ала Тоо аянтына чыгышты. Тынч башталган митинг кечкурун милиция менен элдин ортосунда араздашуу чыкты. Митингке чогулган элди күч түзүмдөрү көздөн жаш агызуучу газ, желим ок, катуу үндүү граната жана суу чачып таркаткан. Андагы чогулган эл милицияга баш бербей Ак үйдү басып алышып, андан соң улуттук коопсуздук кызматынан мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди бошотушкан. Кагылышуудан 19 жаштагы Үмүтбек Алтынбек уулу алган жараатынан улам каза таап, 900'дөн ашык адам ар түрдүү жараат алышкан. Мындай баш аламандык бир күндө эле тынчып калбай, кечээ да Алмазбек Атамбаев, Өмүрбек Бабанов баштаган топ Ала Тоо аянтында митинг өткөрүшүп, аягы ок атышуу менен коштолду. Тополоңдун чыгышына кимдир бирөө кызыктар экени интернетке тараган айрым саясатчылардын сүйлөшүүлөрү айкын болууда. Силер чогулдукпу? Күч жетеби кылдыйга? Билбейм. Тиги канча экен деле эсеби жок менде. Мен билбейм. Көздүн баары, түктүн баары көчүп келди деле ызы чолор. Эми баары бар болгондо эми канча киши? Бир жатат. Тияктан 50 киши, тияктан 100 киши болуп, 1000 киши болсо керек деп ойлоганчо көчүп качып калдым. Кечээ аз болуп калды дейм. Өткөндө деле аз болуп койгон болар. Жөн эле 7000 киши жок, 100 киши деле жок болчу. Мен республика деп эле эмес, активно мында келип туруп, бирде тыкышып, тирешип, мушташып керек болгон немеде турган позицияда жүрө турган немелерди канча ойлоштуру аласың айтып. Агитатор болуп тутуп, мына өмкөн коебуз деген балдар түшүнүктү, мына бийликти эртең алабыз дегендер. Жакын турбадыңбы, көрүп аттың да баарын, туурабы? Ооба, ошону ошого жарай тургандар керек да, ошол жерден трибунадан керек болсо деген бертиде ыргыта тургандар. Саясий партиялардын лидерлеринин бийликке болгон умтулуусу Кыргызстандын тынчтыгын, стабилдүүлүгүн, эгемендүүлүгүн ушундай бир каалабаган ички эле күчтөрдү кечээ күнү байкап калдык. Массалык баш аламандык 5 күнгө созулган митингдеги элди токтотууга мүмкүн болбой калды. Бийликке кызыктар тараптар күн санап акча төлөп жарандарды топтой башташты. Ага түрдүү телефондук сүйлөшүүлөрү да далил боло алат. Мындай токтогон баш аламандыктан улам Бишкек шаарына 9-октябрдан тартып өзгөчө абал киргизүү тууралуу жарлык чыкты. Ага ылайык кечки 8:00 эртең мененки 8:00 чейин кырдаалган милиция кызматкерлери көзөмөл кылат. Жогорку кеңеш өзгөчө абал боюнча жарлыкты регламентке ылайык 3 күндүн ичинде карашы керек. Өзгөчө абал учурунда Борбор калаанын аймагында спорт, оюн зоок, митинг, жүрүш жана башка массалык иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынат. Бишкекке башка аймактан келип, коомдук тартипти бузган жарандар, чет өлкөлүктөр Борбор калаадан чыгарылат. Ишкана мекемелердин иш тартибине өзгөчө режимге ылайыктуу өзгөртүүлөр киргизилет. Автоунаалардын жүрүшүнө чектөө салынат. Эл көп чогулган жерлерде жарандардын документтери текшерилет. Президент абалдан улам куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын жетекчиси Таалайбек Өмүралиев менен жолугуп, өлкөдөгү абалды турукташтыруу чараларын талкуулады. Шашылыш түрдө өзгөчө абал киргенин айтып, кырдаалды турукташтыруу башкы максат болуп калды. Шаар тургундары ар кандай ыз учуу коштолгон мыйзамсыз көрүнүштөрдөн чочулап жатканын билдиришүүдө. Милиция кызматкерлери толук кандуу ишин баштабай турат. Мындан улам өзгөчө абалды киргизип, баш калаага тынчтык орнотпосо ар кандай максатты көздөгөндөр да бар экени ачыкка чыгууда. Кырдаалды жөнгө салуу үчүн Борбордук аянтта бардык күч түзүмдөрүнүн катышуусунда Бишкек гарнизонунун инструктажы өтмөй болду. Саптык тескеме күч түзүм бөлүктөрүнүн Бишкектеги коомдук коопсуздукту жана жарандардын коопсуздугун камсыз кылууга даярдыгын, деги эле алардын кызмат өтөөгө камын текшерүү үчүн уюштурулуп жатканы айтылды. Инструктаждын башында ички иштер министринин орун басары жана Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев болмокчу.
ИИМ күчөтүлгөн тартипте иштей баштады. Мындан улам коомдук коопсуздук тартип сакчыларынын көзөмөлүндө болууда. Сапар Акумбеков, Талант Рысов, Жумалык үчүн.